Баалар Бишкектин баасынан ылдый биздики. Эмнеге? Таласта. Кандайча? Бир үйгө толук комплект ала турган болсо отопления ны, ал клиентибизге биздин өзүбүздүн белектерибиз бар. А, эгер баардык комплект алса, бир үйгө жете турган сюрприз. Сюрпризибиз бар да, белегибиз бар да, буюрса. Мынакей, туугандар, дагы кандай шарт керек? Бул системага керектүү бүт бар. Бүт бар. Радиаторлордун баарын толтуруп турсуз. Ооба, радиатордун түрлөрү көп бизде, буюрса. Канча түрү келди ушул жерге? 10дон ашык түрү бар. 10дон ашык түрү бар. 10дон ашык. Курулуш дүкөнүнө келсеңиздер, караңыздар, печканын түрү бул сапогдон баштап, умный печкадан баштап, стоячий, кыскасы, каалаган. Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен Мастерок курулуш дүкөнүнө келдим. Жайдын камын кышында көр дегендей, үйлөргө отопление киргизүүнүн сезону башталды. Мастерок дүкөнүндө отоплениянын, радиатордун, жылуулук системанын баардык шаймандар бар экен. Ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Радиаторлордун баарын толтуруп турсуз. Ооба, радиатордун түрлөрү көп бизде, буюрса. Канча түрү келди ушул жерге? 10дон ашык түрү бар. 10дон ашык түрү бар, 10дон э? ашык түрү бар радиаторлордун. Охо, караңыздар, туугандар, түр түрү менен, баягы килограммы, ширинасы, бүт түрү бар. Бүттүгү бүт, акчага жараша кете берет булардын эми, килограммына жараша, толщинасына, фирмасына жараша. Атат. Баалары кандай болот? Баалары 320 сомдон жогору. 320дан бир секциясы, 320дан өйдө башталат. 320 сомдон өйдө кете берет баалары. Эмне айырмасы бар буларды? Кантип тандаш керек? Кардар келгенде баарын түшүндүрүп бересиздер. Келгенде бияка түшүндүрүп беребиз. Акчасына жараша сунуштай Акчасына, бересиздер. Сунуштай беребиз да баардыгын. Жакшы экен. Мына, туугандар, кыскасы, келсеңиздер, тиги шайманы жетпей калды дебейт. Дебейт, баардык жер ушул жерден алат клиент, бир жерден эле чыгып кетет. Ошондой эле бизде мына печкаларыбыз да бар. 2-3 жыл мурун, билесиздер, Кыргызстан боюнча аябай хит болгон Жалын фирмасынын печкалары. Жалын, э? Жалын фирманын печкалары. Түрү го түмө эле биякта, э? Охо, умный печка да барбы? Умный печка да бар, умный печкабыз да бар бизде. Мынакей мондай, булар уже компьютерлер менен, вентиляциясы менен 350 квадратка чейин бар. Ичине бир мешок көмүр батат булардын ичине. Баягы умный печка алабыз деп Бишкекке барып эле убары болуп атчу да, туурабы? Ооба. Азыр мына, туугандар, Мастерок курулуш дүкөнүнө келсеңиздер, караңыздар, печканын түрү сапогдон баштап, умный печкадан баштап, стоячий, кыскасы, каалаган квадратка бар бул жерде. Баардыгы бар. Охо, ассортиментти келтирипсиңер, э? Баалар Сом. Баалар Бишкектин баасынан ылдый биздики. Эмнеге? Таласта. Кандайча? Неге дегенде, мындай магазинбиз да, магазин болгондуктан бизде баалар бүт жазылып турат, баардыгы турат. Ал барат, Бишкекке барат да, старый толчок барышып туруп эле, ал жактан бири бирин тааныбайт да, клиент тааныбайт, баасын кошуп кошуп туруп эле берип таштап атат да. Андай эле клиенттерди келгенде чегинен карап деле көрүп атабыз бааларынчы. Таластан өйдө алып алгандар бар. Эмнеге Бишкекте кымбат дегендин сыры ушул жерде турбайбы? Сыры Баягы ушунда да. клиент кармайм деп алар кыйналбайт. Кыйналбайт. Бир келген клиентти алар кошуп коштуруп сатыша берет. А бизге деген эртең клиент керек бизде. Биз анте албайбыз бизде, анткени баалардын баары компьютер менен жазылып турат, көтөрө албайбыз ошону. Туура. Мына, туугандар, элдин камын ойлогон ишкерлерге рахмат айтайлы. Канча конкурент болгон сайын, мынакей, элдин камын ойлоп, бааларын түшүрүп, туурабы? Кыскасы, бул жерде трубалар да бар. Отопленияга керектүү бүттүк шаймандар бар. Бир эле келип ушул жерден алып кетет. Башка жака издеп, тиги жок, бул жок демей, жок, бизде бүттүк трубалардын түрлөрү бар бул жерде. Морго чейин. Морго чейин, ар бир толщинанын. Дагы айтып кетчү нерсебиз, эгер клиент келип бир үйгө толук комплект ала турган болсо отопленияны, ал клиентибизге биздин өзүбүздүн белектерибиз бар. А, эгер баардык комплект алса, бир үйгө жете турган силерден сюрприз. Сюрпризибиз бар да, белегибиз бар да, буюрса. Мынакей, туугандар, дагы кандай шарт керек сиздерге? Келесиздер, тиякты издеп, биякты издеп убар болбостон, баардык ассортимент коюлган, анан дагы сюрпризин кошо алып кетесиздер. Алып кетет, буюрса. Сонун келсе. экен. Ишиңизге ийгилик, туугандар! Өзүңүздөр да келип көрүңүздөр, салыштырып көрүңүздөр бааларды. Негизи, чынында эле Мастерок курулуш дүкөнү бүгүнкү күндө рынокко жакшы чыккан аракетин кылып атат, бааларын ылдый кылып, кыскасы, өзүнө кардарларды топтоштун мээнетин кылып атат. Анда эмесе келип, мынакей, ушул Мастерок курулуш дүкөнү менен бирге курулушту баштаңыздар, үйүңүздөрдү жылытыңыздар. Видео лайк басып, отопление койдурат элем деп жүргөн досторго, группаларга бул видеону жөнөтүп коюңуздар. Урматтуу мекендештер, биз кийинки чыгарылышта. Ушул электро товарлар боюнча жакшы акциялар жүрүп атат экен. Ошолор боюнча сиздерге маалымат беребиз. Биздин каналга катталып коюңуздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө.